Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Атажөн Маклайбай Кешова бүгүн биз сиздер менен ата-энелер мектебинин натыйжалуулугу жөнүндө талкуу кылмакчыбыз. Бүгүнкү биздин студиябыздын конокторун тааныштырып кетейин. Өзгөчө коноктору, биринчиден ушу келип бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык. Коногубуздун аты-жөнү Баткен облусунун Лейлек райондогу 3-чү эксперименталдык гимназиясынын негиздөөчүсү, педагогика илимдеринин кандидаты жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими Гапур агай. Бир гана ошол эле белгилүү педагогика илимдеринин кандидаты гана болбостон бир нече наамдын ээси биздин студиябыздын куттуу коногу болуп турат. Ошондой эле Сапарбек Оморов ата-энелер мектебинин тренери. Куш келипсиздер. Сөз анда башынан болсун агай. Бүгүнкү күндө ушул мектеп окуучуларынын арасында ата-энелерди окутуунун натыйжалуулугун текшерүү кандайдыр бир динамикасы болуп атабы? Себеби сиздики мынакей акыркы 2 жылда абдан күч алып, кызыккандар көбөйүп, эгерде буга чейин мугалимдер ата-энелердин аркасынан чуркап жүрө турган болсо, сиздин бүгүнкү күндө окуу методикаңыз менен ата-энелер кызыктар болуп, тескерисинче ата-энелер тараптан суроолор күчөп баштады да. Бирок ошонун натыйжалуулугунун динамикасын кандайдыр бир текшерүүлөр болуп атабы? Жакшы, алгач ушул чакырып бизден интервью алганыңар үчүн силерге рахмат. Мунал ата-энелер энелер мектеби жөнүндө айтылды. Алгач бир тарыхына бир көз айталы. 91-92 жылы союз ыдыраганда бардык ата-энелер базарга чыгып, балдардын билим сапаты түшүп, эч ким мектеп менен эч ким иши болбой калганда, ошондо мен иликтеп көрсөм, балдардын билим сапаты эле эмес, тарбиясы да түшүп кетти да. Анан муну жалгыз мектептин, коомдун алы жетпестигин сезип, анан кийин алгачкы жолу ошо китебимдин ичинде бар 92-93 жылдары энелер мектебинин жобосун түзүп, маалыматтарын даярдап, анан 96-97 жылдан мектеп лабораторияны ачып, ошол жерден энелер мектебин өтө баштадым. Быйыл мына 26-27 жыл болуп калды да ачылганга чейин энелер мектеби. Анан максат эмне дегенде, бая биз канчалык балдарга мектеп билим бербесин, эгерде үйдөн ата-эне кызыктар болбосо, аны тарбиялабаса, көзөмөлдөбөсө, балада билимге кызыгуу ойготпосо, бул мындай образдуу айтканда түбү жок капка дан салган менен барабар экен да. Бияктан бере берет, бияктан калып кете берет да. Бул билим жагынан дагы, анан айныкса азыр элди ойлонтурганы баягы эме тарбия жагынан дагы. Анан эми мынал ошондо мен 26-27 жыл болсо, анан ошо энелер мектебин алгач өтүп, мына агай фильми Руслан Акынга рахмат тартылды. Ошондо энелер мектебинин түзүлүшүнүн тарыхынын бир эпизоддору берилген 96 жылдар. Анан ошону менен алгач энелер келиши өтө кыйын болду. Баягы Чыңгыз Айтматовдун биринчи мугалимиге окшоп, үймө үй жүрүп келиңиздер, окуңуздар дегенге, башкача айтканда ата-эненин, коомдун, Кыргызстандын кыртышыны энелердин, ата-энелердин окушуга 20 жыл даярдашка туура келди. 20 жыл. Бул өтө чоң эмгек, өтө чоң тарых болду да. Ошондон кийин Кудайга шүгүр, бирок бир өкүнгөнүм, ушуну эгер 25 жыл илгери түшүнсө, азыр билим дагы, тарбия дагы бир канча башкача болчу эле. Бирок алгач көңүл бөлүшпөдү, мени шылдыңдады, тоскоолдук кылды, күлүштү. Балдарды окутат да, энелери да окутат экен, аталары дагы деп. Бирок турмуш өзү ушул идеянын зарылдыгын далилдеп койду. Зарыл дегенде кандай? Барып-барып балдар баңгизатка, наркоманияга, андан кийин баягы зордук, зомбулук, мектептеги баягы үй бүлөдөгү баягы запкы берүү, зордук, андан кийин ошолордун баардыгы сойкулук, туура эмес жолдор баардыгы мектеп дагы, коомчулук дагы башкара албай калгандан кийин анан бир кезде ушул Гапур деген агай эне мектеби деп жүрөт эле. Ошону менен мектебини, айылыны бир топ жакшы болду эле деп анан колго алды. Бирок колго алгыча 20 жыл өтүп кетти да. Эмнегедир кыргыздар эң керек нерсеге өтө кийин көңүл бөлөбүз.
Kaçan köngül bölüyoruz, sırttan bir finans üretse, bir fond karjılasa, anan oşu fond proyekt bütkücü, ay kuyup pışıp jügürüyoruz. Alemi jönele soğukçılık için, Kuday için, elden kızıkçılığı için eme kılışka emne gedir uçurunda köngül bölüyordum. Eme oşonday bolsa dele baya orusça bir söz var, luchi pozna çayım nikakda degende, keç bolsa dele düşünüp, akırkı 2 yıl emez, bir 5 yılın içinde akırında bu Batken Oblast, anan Oş, anan Jallabat, azırkı künge Narın, Issyk-Köl, Çüy, Talas ötö jakşı kolga alıp, mana janagı alar üçün mınаалы ата-энелер мектебинин программасы, а мынаалы болсо ошол ата-энелер үчүн жазылган китеп. Бул 0 жаштан 21 жашка чейин балдарды физиологиясы, гигиенасы, тарбиялаш методика, психологиясы бул жерде жазылган. Бул азыр мына ушинтип Кыргызстаныбыздын 7 дубаныга жайылды. Эми мен шүгүр айтам, акыркы 3-4 жылдан бери мына сапарлар дагы ата-энелер деп ушулар дагы жакшы иштерди баштап атат. Бир гана буларга айтарым, кайда сөз айтпаса, качан проект түзбөсө, кайсы колдомону жазбасын, тарыхыны ушул кыртышты, ушул дин жерди оодарган агайдын, менин шакирттеримдин эмгегини, тарыхын айтып туруп анан сөз айтса, бул адилеттүүлүккө жатат да. Болбосо булар азыр баштаган ишти башташ үчүн кыргыз коомчулугун даярдаш үчүн 20 жыл эмгек кеткен. Бая жерди айдап таярлап койгон жерге эми дан сабы турган учур келген учурда. Ошого буларга дагы рахмат айтам, ийгилик каалайм. Мен ушул жерде токтотоюн анан. Ооба, бирок мен кошумча сиздин сөзүңүзгө каралчы бир суроо бергим келип атат. Ата улут oldu, eni ulutu tarbiyalat deyip. Sizdeki göğünçö bağı başında mekteviniz eniler mektevi deyip enilerge bağıttalar. Bunun sebebi emniyede. Öte tuğra soru verdiniz. Anın uşul boyunca köp talaş tartış bolat. Yemi baya Mayakovski'den bir ırı var ele. Biz birini aitsak, ikincisi meyitsa vidu degen. Oşondoy eni mektevi degen bu latanın dağı mektevi de. Туурабы? Биринчи, экинчиси Куран-ы Карим хадистерде бар экен, эне бул медреседир деген. Ата медреседир деген эмес экен. Муну мен жакында билдим. Үчүнчүсү, мен эксперимент натыйжасында билдим, балага, балдарга таасир энеден болот экен да. Ата эне багам деп алар менен көчөдө сыртта болот экен. Бирок ошонсо деле мына китебимдин ичинде мен ата тарбиясы деп өзүнчө бир глава бөлгөнмүн. Ата сөзсүз. Анан эң акыркысы эми жалаң исламий тастыкты бербестен илимий тастыкты берсемегер акыркы убакта дидактар, социологтор, психологтордун аныктамасы боюнча балдарга 80% интеллект тарбия энеден өтөт экен. Энеден өтөт экен. Бул илимий тастыктамада. Муну мен кийин билип атам да. Ошого мен энелер мектеби деп басым жасаган мен акыркысында сиз деле эне болсоңуз керек мына энелер бар эне мектеби деп мен энелердин шаанысын көтөрөм да. Анан кийин бир чоң жыйындан эмнеге сиздики эне мектеби ата мектеби эмес деди эле анан тамашалап мынтип айтам да энесин окутуп койсокшо энеси өзү баласын эм атасын эм окутуп алат дейчи. Ошондой кысмында. Рахмат. Сөз Сапарбек мырза сизде. Бүгүнкү күндө мынакей чындыгында мынакей Габыр агай өздүн жолун улап ошол эле учурда азыркы замандын талабына ылайык жаңы ыкмаларды колдонуу менен ата-энелер мектеби деп иштеп келип атасыздар. Биздин жакшы бир жаңылыгыбыз бар, мына ошо сизден угуп калдык. Биздин ошол ата-энелер мектебинин ыкмасы башка кошумча алыскы мамлекеттер дагы колдонуп келет экен. Эмне болгон өзгөчө ыкма, анын өзгөчөлүгү эмнеде? Башка мамлекет дагы ошол бизде болгон нерсени өзүнө кабыл алуу, бул өтө биз үчүн чоң бир жетишкендик деп ойлойм да. Рахмат, саламатсыздарбы, жалпы баарыңыздарга, чакырганыңыздарга чоң ыраазычылык билдирем. Биринчиден Кудайга шүгүр, ушундай күнгө дуушар кылып, ушундай чоң улутубуздун устаттары менен бирге ушундай бир катар отуруп калганыма абдан кубанычтамын, курсанттымын агай. Анан биздин ушу ата-энелер программасынын башталышына да кичине мен токтолгум келип атат, сиз айтып аткан боюнча, суроо боюнча. Ушул ЭГРА деген ушул билим берүү министрлиги менен биргеликте бир окуучулардын окуу көнүмдөрүн баалоо боюнча бир изилдөөлөр жүрүп аткан. 2014-2018 жылдары болгон бул окуялар, анан
Ошо 17-нче жылы биз ошол изилдөөлөрүн анализ кылып отуруп, анан ошол жерден көптөгөн факторлор чыгып келди да. Карасак, үй бүлөдө балдардын ошо сабатсыздыгын жоюу боюнча, китептерди окуунун стандартка жетпей калып аткан боюнча, ошо көп-көптөгөн көйгөйлөр ошо ата-эненин колдоосунун жоктугуна, жөнөкөй эле үй бүлөдө ошол балдар үчүн бөлүнгөн бурчтун жоктугу, китеп текчелеринин жоктугу, жана башка жана башка деген көптөгөн факторлор келип чыгып эле баары тең эле ошол ата-эненин кол ата-энеге барып эле такалып атты да. Анан ошол жерден биз карасак ата-энелер боюнча иш жасап аткан башка эч ким мындай көрө алган жок. Ал убакта агайдын методикасы менен тааныш эмес элек. Анан кийин биз Улан агай менен ушул фонддун жетекчиси экөөбүз отуруп анан кийин ойлоп жаздык. Бир ушундай ата-энелерге арналган бирдекелерди жасап көрбөйлүбү деп анан экөөбүз отуруп жазып пилот кылдык. Таластан 10 мектеп, анан Чүй областынан 10 мектеп алып ошол жерде изилдеп көрдүк. Биз ошо 2 күндүк тренинг жасадык да ата-энелер үчүн. Анан жыйынтыгында ошол жерде катышып аткан ата-энелер чындыгында ыйлап туруп айтышты да, биз деген ушундай каражаттарга, куралдарга, инструменттерге муктаж экенбиз, биз балдарыбыз уже мектепти бүтүп кетип атат, биз алигече алар менен баарлашканды билбей эткенбиз, биз аларды укканды билбей эткенбиз. Атайын ошол техникалар каралганда, анан бул техникаларды биз жазып жараткан жокпуз. Бул нерселер, бар нерселер болчу, биз аларды чогултуп эле аларга туура багыт менен көрсөттүк. Турмушта балдар менен кантип байланыш керек, аларды кантип угуш керек, кантип караш керек, кантип мээрим төөш керек жана башка ушундай эле инструменттерди үйрөттүк. Катышуунун алкагында аябай чоң жыйынтыктарын көрдүк. Ыйлаган ата-энелер көп болду. Анан бул нерсени биз чоңураак жака жайылталы деп ошондо бир малайзиялык бир фонд чыгып калды эле, ошолорго сунуштадык. Анан алар өздөрүнүн пилоттук мектептерине өтүп бергиле деп алар макулдугун беришти. 18 мектеби бар болчу Кыргызстанда. Ошолорго биз кайра модульду карап чыгып жазып бердик. Анан кийин алар аны көргөндөн кийин кайра ушул нерселерди биздин башка мамлекеттерде дагы пилоттук мектептерибиз бар. Танзания менен Индонезияда бир жагында 22, бир жагында 24 мектеби бар экен. Ошолорго дагы өтүп бергиле дешти. Биз ал материалдын баарын англисче которуп чыгып, анан ошол учурда пандемия 20-нчы жылы башталып калып, биз тилекке каршы гибриддик форматта өтүп калдык ал нерсени. Ал жактан атайын фасилитаторлор даярдап, анан гибриддик форматта өтүп бердик. Ошондуктан бул башка мамлекеттерде да жайылып калды да. Чоң рахмат. Сиздер ошондо бир гана ата-энелер менен иштешесиздерби? Себеп дегенде системдик байланыш болмоюнча баягы окуучулар менен, ошол эле катар окуучулар менен, ата-энелер менен, мугалимдер менен биргелешип иш алып барбаса, бир гана ата-эне менен иштеш кандай ордук жаратпайбы дейбиз да? Ооба, сөзсүз бул ачык айкын эле турган нерсе. Бул азыр көп маалымат булактарын карасак баардык жерде эле айтылып атат. Сөзсүз түрдө бир багытта иш алып барган бул натыйжасыз, эффективдүү эмес да. Ошондуктан ата-энени да, окуучуну да бир учурда алып кеткен алып кетүү зарыл да. Биз ошол эле учурда мугалимдер менен да иштейбиз, алардын методикасын жаңыртуу боюнча. Ошол эле учурда окуучулар менен да иштейбиз. Аларга деле ошол техникаларды өздөрүнө тиешелүү. Болгону гана биздин өзгөчөлүгүбүз бул жерде геймификация деген азыр бир актуалдуу иш жүрүп атат. Оюн аркылуу балдарга үйрөтөбүз да көп нерселерди. Ошол деген ошол түшүнүккө жүрөгүнөн чыкмайынча, деген моменттер болуп жаратмайынча, биз ошону мындай ойнотоотой эле ошол нерсени ошого өздөрү келгенин түшүнө тургандай методикаларды көбүрөөк колдонобуз. Бул абдан жакшы ата-энеси бар балдар үчүн. Бирок бүгүнкү күндө кечтүү ата-энеси жок балдар дагы бар, биздин мигрант балдарыбыз дагы бар. Мына ошолор менен кандай иш алып барасыздар? Мен ойлоймун да, ошол бүгүнкү күндө ата-энелер мугалими деп, ата-энелер мектеби деп аябай популяризация болуп кетти. Агай деген биздин сонун кинодагы тасман чыкты. Аны биз үй бүлөбүз менен сүйүп көрдүк, бала чакабыз менен ошондой турбайбы деп кызыккандар болду. Бирок ошол тасманы чогуу отуруп көргөнгө ата-энеси жоктор бар. Талаалап бүгүнкү күндү азыркы учурда үйүнө үй кылам деп жүргөн биздин ата-энелер дагы бар.
Ошолор менен мисалы кандай иштейбиз? Балким ошол эле айыл жергесинде болобу, шаар жергесинде болобу, мигранттын балдары кандайдыр бир психикалык жактан жабыр тартпайбы ата-энелер менен сабак болгон учурларын? Алар менен кандайдыр бир башкача ыкмалар барбы иштөөнүн? Кошумча психикалык дуушар болбойбу дейбиз да? Кээде ата-энеси алыста же эме болсо, чоң ата, чоң энелери, жеңге агалары да келип окуп эме болот. Бул шарттуу эле да эне мектеби дегенчи. Бул бир. Экинчиси азыр бир 4-5 жылдан ашып калды. Булар Малайзия деп атат го. Россияда, Москвада, Новосибирскиде дагы энелер мектебибиз ачылган да. Анан үчүнчүсү ошо мигранттардын суроо боюнча аралыктан мен Zoom конференция кылып ошо алыстагы ата-энелер үчүн сабак эме лекцияларды өтүп келатабыз да. Ошо баягы ата-энеси ал жакта жүргөндөр үчүн бул бир эме. Андан тышкары мына быйылкы жылы март айында ошо мигранттардын чакыруусу боюнча Москвага барып 1,5 000 мигрант ата-эне катышкан жыйында энелер мектебине өтүп келдик. Өтө жакшы пикирлер теледидан баардан чыкты, интернеттен дагы чыкты. Азыр эми андан кийин бир аздан кийин эле дагы кайта чыгышты ошол жакшынын уюштуруучулары. Эми ошондо укпай көрбөй калган дагы бир 6,000 жакын ошо чакырышып атат, келип берсеңиздер деп. Азыр мына бүгүн ошо виза даярдап жүргөнүбүз Германиядагы мигранттарыбыз, алар дагы энелер мектебинин анча-мынча элементтерин баштаган шагирттерибиз бар. Германияда, Дубайда бар. Ошолор дагы эме кылып атат. Ошондой аралыктан болсо дагы эме өтүп ошол аркылуу компенсация кылышка туура келет айласызданчы ошо ата-энелерге, ошолорго. Бул бир жолу. Анан жана Сапарга берген сурооңуз өтө туура. Бир ата-эне менен абал болбойт да. Биздин эксперимент бул, биздин ата-эне мектебибиз масштабдуу ЗБМС эксперимент дегендин 1/3 эле бөлүгү да. Биз параллельно ата-эне менен окууда алып кетип атабыз. Энелер мектеби, ата-энелер мектеби ошо колуңуздагы программа. Экинчиси устаттык өнөрү деп мугалимдер менен алып кетип атабыз. Мугалимдер менен эмне дегенде билим менен, билим берүү менен тышкары ата-эне менен иштөөнүн методикасын. Өкүнүчтүүсү бул жогорку окуу жайларда деле бүтүрүүчү педфакты бүткөндөргө вообще ата-эне менен иштешке анчалык маани берилбей жүргөн экен. Үчүнчүсү алардын да китеби бар устаттык өнөрү. Үчүнчүсү өзү билим берүү, тарбия берүү жараяны 3 шахтуу да баягы трехфазный ток дегендей мугалим, окуучу анан ата-эне. Биз окуучулар менен мына окуучулар үчүн акыл эмгегин маданияты деп иш алып барып мына ушул үчөө менен параллель иш кеткенде анан натыйжа берет экен да. Мына ушул эми азыр мына сиз бая сөзүңүздүн башыңызда айттыңыз, натыйжа кана, өзгөрүү эмне болуп атат дегениңизге мен жооп берем, бирок мен эле сүйлөп туруп албайм деп мен Сапарга азыр сөздү берем. Бир гана жери Сапарга айтмакчымын да, эгра дедиңизби бая? Жакшы, эми эгра бар экен да. Что эне мектеби, ата-эне мектеби керек деп анан финансирование жардам кылыптыр да 2018-деди. Рахмат ошолорго менин атымдан айткон. Бирок Кыргызстан шунчалык чоң Америка же Россия эмес. Бул жерде 100 миллион адам жашаган. 7 миллион калктын ичинде биз Капыргайдын эне мектебин билбей жүрүп анан эгра аркылуу билдик дегени бир аз мындай некорректный да. Билбесек эгер анда бул антип биз мындай кете албайбыз да. Билбесек демек биз ушу убакка чейин бул китептер 96-97 чыккан да, анан гезит, журнал, телевидение полный средства массовой информации кеткен да. Бул мындайча айтканда зыялыйлар, бул интеллигенциялар билүүгө мындайча айтканда моралдык жактан милдеттүү биз да. Билүүлөр билбесе андай карапайым калып билбейт элек дегени кичине мындан кийинки интервьюларда билдик, улап кеттик,
Ошого тренер болдук десеңер жарашаттан амынты куйтап кеткенде кичине мындай туура эмес болуп калат да менин чечи. Бул эки жагдан деле. Билбедим десеңиз кандай сиз интеллигентсиз эгер билбедиңиз Кыргызстанда жашап дейт. Билдик десеңиз жана биз ал ишибиз ал менен жок эле эгро менен эле иштедик десе бул демек бая өсөр эле өзүнү сыйлайт деп бири-бирибизди мындай тоотпогонсуп калабыз да. Биз качан гана ал жактан болсо анан дегендей. Ошону мен сунуш катары айтып коеюн дейм. Демек сизде дагы мынакей жогоруда мен Сапар агайга суроо бергендей эле сиздерде да демек тыгыз байланышта ата-энелер менен балдар менен. Ооба, үчөө менен биздики ошо дал ошого арналганда бая мен бир сөз айттым, силер бая мааны бергиле ЗБМС деген бирдиктүү методикалык иштер системасы. Ата-эне менен окуучу менен мугалим менен и үчөөнүн тең школасы бар. Анан биздин эменин эң өзгөчөлүгү үчөөнү бириктирген эме да, үчөөнү бириктирген. Бул өтө жакшы эффект берет. Азыр Сапар сүйлөп өтсө, анан мен бая натыйжасы дегениңизге анан жооп берем. Сапар агай айтты да, 3 күндүк тренингтер болот, 3 күндүк, 5 күндүк депчи. Анан кийин мен азыр сиздин мынакей анелер мектебинин программасы менен карап таанышып чыкканда Тогуз айлык экен да, ошо бир жыл чамасы болот экен да. Анан кийин суроо мындай, биз ошол үч күндүк окутуулардан кандайдыр бир эффект ала алабызбы? Эми мындай да, үч күндүк болсо деле ошого деле шүгүр. Ошо мен айттымбы башында рахмат ошону эме кылып алып чыкканыңарга, улаганыңарга деп. Анан бул тогуз айда өз ар бир нерсе мындай бираз окутуп, анан аны апробациядан өткөзүп, анан анкетирөөнү өткөзүп, анан кийин бираздан кийин дагы өтүп, мына ушунту бул 9 айга эсептелген да, ал сааты менен бөлүнгөн. Мунун ичинде ар бир жаш балдар бакчасынан баштап, анан кийин ар бир жаштыкы 1-чи, 3-чү, 10-чу, 11-чи класска чейинки ата-энелердин ар биринин возрастной жаш өзгөчөлүгү менен түзүлгөн да, карасаңыз ар бир класстыкы 9 саат 10 саат, 9 саат теория, 9 саат практика, 18-20 сааттан берилген да. Бул мындай негиздүү орустар айтмакчы основательный научный иштеп чыгылган иш. Ол 1-2 күндүк эмес да, бул 9 айлык да. Мунун дагы мааниси бар, 9 айлык бол. Анан акырында бизде баягы 9 ай окуган ата-эне экзамен тапшырат. Билет алып, экзамен тапшырат. Үйдөгү баласы дагы өзгөрүү мониторинг этилет. Ошондо анан ал ата-эне, мисалы үчүн 1-чи класстын ата-энеси катары бүткөндөн кийин 9 айда, эмки жыл 2-чи класстын ата-энеси катары окуйт. 11-чи класска барга чейин ата-эненин бул өтө чоң системаны өзүгө камтыган иш да. Ошол мен айттым, кийин жыйынтыгын анан айтайын депчи. Сапар агай, сиз айтсаңыз, мынакей Гапар агайдын программасы менен таанышканда бүгүнкү күндө замандын талабына ылайык баягы биздин ата-энелер анча убакыт бөлө албаса керек да, баягы бир жылдык баягы 9 айлык программаны окуганга, ар бир мисалы 9 сааттык теориясы болсо, 9 сааттык практика болсо, бүгүнкү күндө көбүнө эсе ушул айыл жергесинде биздин ата-энебиз бизге тамак ташып, ошо тамак табайлык, үй табайлык, анан кийин баламдын окуусу, кийими деп чуркап калат дагы. Негизи эле биздин ушул шарт менен окуганга мүмкүнчүлүк барбы биздин ата-энелерде? Биз азыр бул жакка келгенге дагы ар бир убактыбыз эсептелинген, балдарды мектептен алып кетишибиз керек, биз бала бакчага барышыбыз керек депчи. Анан кийин ушунчалык баягы көп убакыт бөлүп окуганга шарт кандай болот? Абдан жакшы суроо болду. Мен ошо жооп бергенден мурда агайдан кечирим сурайм. Эгерде көңүлүңүзгө тийип алган болсо кечирим сурайм, эгер туура эмес кылып алсам. Чындап эле эч кандай эмем жок эле, өзүм билбеген нерсени билбейм деп эле айттым. Анан биздеге деген сиздин берген сурооңузга мындайча жооп берсем да, мисалы бул педагогдордо дүйнө жүзүндө бул мисалы жана пирамида Масло деген бир нерсени колдонуп жүрөбүз да. Эң биринчи деңгээлде, базовый деңгээлинде бул адамдын физиологиясы муктаждыгы. Ошол муктаждык качан гана канаттангандан кийин кийинки муктаждыкка барат да. Биринчи муктаждык биз баарыбыз тең бактылуу болгонго шашылып атабайбыз, баарыбыз тең бактылуу болгонду каалайбыз. Ушул жерге келгендин себеби биз жасап аткан иштерибиздин баары тең биз ушул бактылуулукка умтулуунун бир жолдору да или кадамдары да.
Анан ошол физиология, биз уйкубуз кангандан кийин, курсагыбыз тойгондон кийин, жана башка муктаждыктар жоюлгандан кийин гана барып, кийинки деңгээлде биз өзүбүздү коомго таандык экенибизди белгилей турган муктаждыкка келебиз да. Өз ар ким адам өзүнчө эле жалгыз эле жүрө бере турган болсо, коомго тиешем жок болсо мен жасап аткан ишимден, анан мен рахат ала албайм. Демек мен бактылуу боло алган жокмун. Коомго тиешелүү болуп пайдалуу боло баштаганда мына агайда аябай чоң адреналин болуш керек. Негизи себеп деген агайдын методикасы мынакей Кыргызстан эле эмес, дүйнө жүзүндө баарына таанылуу болуп уже агайда деген ушундай бир бактылуулук сезим бар болуш керек деп ойлойм да. Себеп дегенде агайдын жасап аткан иши бул коомго биздин жашоодогу баардык Кыргызстандын жаранымы деген бардыгына аябай чоң таасирин берип атат да. Эгер ошондой мен өзүмдүн коомго жазып аткан ишим пайдалуу болуп баштаса, андан кийин гана кийинки муктаждык келип чыгат да. Кийинки муктаждыкта анан кийин барып биз өзүбүздү өзүбүз өнүктүрөбүз, анан дагы жогорку муктаждыктарды жойгонго аракет кылабыз. Самореализация, Маслоу пирамидасы болот, түшүнүктүү, жакшы. Ошол боюнча кетебиз да. Анан кийин сиздин ошол берген сурооңузда мындай болот бая. Ошол жаңы методикалардын эффективдүүлүгү. Бул жаңы методика деген эле азыркы жаш муунга багытталган же азыркы учурдагы ата-энеге же азыркы учурдагы мугалимге багытталган методика. Мындан 20 жыл мурун жашоо башка болчу. Биз мынтип өзү самореализация эмес, үйдө нан таап жеш кыйын болуп калган да. Биз ошол багытта коммерция кылып бирөөсү тамеки сатып, бирөөсү курут сатып, бирдеге сатып эле ушинтип көчөлөп жүрүп калган элим бар. Ошол убактагы ата-энелердин балдары азыр чоңойду, алар ата-эне болду. Алар эми эмне кыларын билбей атат да, кыйын болуп атат. Демек аларга мисалы Советтер Союзундагы бир методиканы алып келип алып эле ошол менен окутсак, бул эффективдүү болбой калат. Алардын азыркы учурда көйгөйүн таап, азыркы учурда эмнеге муктаж, азыркы учурда балдардын психологиясы кандай, азыркы жаңы муун, Z муун деп атабыз же башка муун деп атабыз. Ошолордун мындай эмнеге талабы бар? Азыркы жашоо кандай болот? Глобализация жашоодо кандай талап бар? Ошого жараша биз методикаларды туура тандап, ошолордун жүрөгүнө мамилени таап алсак, анда бул биздин жасап аткан иш аракетибиз жугумдуу болот и пайдалуу болот да. Демек жыл сайын ошол атайын изилдөөлөрдү жүргүзүп, ошол изилдөөлөрдүн негизинде жаңылатып туруш керек э ызмаларды э. Бул ал изилдөөлөр менен да келип чыгат. Анан Гапар агай айткандай, бул канча жылдык тарых, канча жылдык тажрыйба менен да болот да. Себеп дегенде булар канча жылдан бери уже көзөмөлдөп иштеп келатат, жашап келатат ошо менен да. Бул методикалар биздин тренингде мисалы келип туруп үйрөндүм, болду, кеттим, үйгө барганда кантип пайдаланат деген менен токтоп калбай, биздики 3 күн болобу, 5 күн болобу, биз аны биз дагы карайбыз. Бир нече айга чейин. Келгенден үйгө барып кантип пайдаланды ошону? Пайдалангандан кийин эмне болду деген суроолорду беребиз. Улам опросинг жүргүзөбүз. Анан келгенде мен мисалы баламды барып бүгүн кучактадым эле, ал таң калды. Эмне болду апа сизге? Элементардык эле нерсе. Мен баягындай эмес, бирдекем күйүп атса да токтотуп коюп, балдарымды укканды үйрөндүм деп ата-энелерден ар кандай бир кайтарым байланыштар келип атат да. Анан ошолорду көргөндө эффективдүү болуп аткан экен деп түшүнөбүз. Анан сөзсүз түрдө бул эми 4-5 ата-энеден ошону уга алып эле ушундай болуп атат деп бүткүл мамлекетке жайылып жиберүү туура эмес. Агай айткандай сөзсүз түрдө мунун аркасында эмгек керек. Канча жылдык биз эми жаңы там-там басып жүрөбүз, агайдыкынын жанында биздин жасаган ишибиз эч нерсеге татыбайт азырынча. Анан ошол нерсени мамлекетке жайылтыш үчүн баардык областтардан ошондой учурлардын баарын чогултуп, көбүрөөк масштабда количественный анализ кылып туруп, анан кийин барып туруп ушул нерсе чындап эле ушундай болуп атат дегенге акылуубуз да. Анан 3-4-5 эле кишиден сурап алып эле ушундай болуптур, болду деп туруп аны жайылтып бериш болбойт. Биз ага андай методика менен иштебейбиз да. Сөзсүз түрдө сырттан келеби, бизде болобу, баардык методиканы апробация кылып иштегенден кийин барып анан кийин жайылтыш керек да. Чоң рахмат. Бүгүн бизде тегерек стол болду агай. Сиз өзүңүз да катыштыңыз. Мына ошол кейж аналитик интеллектуалдык ошол бирикменин эксперти билдирди да. Бизде дейт ошол жана Сапар агай айткандай, биринчи биздин өзүбүздүн баягы негизги муктаждыктарды жоймоюн дейт. Биз чоңдорду окута албайбыз деди. Биз бүгүн чоңдордун окутуу билими жөнүндө сүйлөшпөдүкпү? Анан чындыгында биз бүгүн мынакей ошо ата-энелер мектебин окусаңар, экономикалык жактан, социалдык жактан өнүгөсүңөр деп биз кепилдик бере алабызбы? Бул ата-энелер мектеби түздөн-түз кепилдик бербейт.
Бирок ошого өбөлгө түзөт да. Себеби ата-эне үй бүлөдөн баланы жакшы тарбияласа, ал эрте жакшы бизнесмен, жакшы мугалим, жакшы дарыгер, итди итип бала полноценный тарбиялуу болуп төрөлөт. Мин өкүнүчтүүсү ошол жердеги дагы мен айттым, башка жактадан биз эмнегедир ол дарактын мөмөсүнү гана көздөп атабыз да, мөмө эмес, тамырга иштеш керек. Тамыр бул үй бүлө да. Ошого бул кайсы бир даражада кепилдик берет дейм. Анан мына учурдан пайдаланып мен айтайын. Бул жагы 25 жылдык эксперимент болсо, дагы Кудай калса өмүрүм жеткиче, азыр менде мына сапарга окшогон 7 Дубанда, анан Россияда, Турцияда, Дубайда, Америкада жүздөгөн тренер шагирттерим бар. Мен Кудай калса өмүрүм өзүм чарчап калсам, бул уже андан ары алып кете турган болуп даярдалышты да. Силер аны угуп жүрөсүңөр. Бардык жакта ыктыярчы, агартуучулар ата-энелерди да. Анан бир өтө чоң маселени айтайын, ушуну жакшы кылып берип койгула. Энелер мектеби, ата-энелер мектеби бул кыргыз генофондуну түзөтө турган эң алысты көздөгөн стратегиялык бул эме план программада мен муну 97-нчи жылы ачканда Худа деп туруп ачкам. Анткени мына азыр сиз ата-энесиз, мен ата, булар ата-эне. Булар балдарын тарбиялагандан кийин олор жакшы чоңоюп балдарын олор тарбиялайт. Андан кийин кетет дагы анан баягы Япониядагыдай биз суктангар. Биз аябай сыртка суктанабыз да. Германиядагыдай, Сингапурдагыдай улуттук аң сезим ошондо түптөлөт, улуттук генофонд. Анткени биз ата-энелер мектебинде жалаң бала тарбиясын эмес, өзүнүн дагы балдарындагы ден соолугун, генофондун, анын акыл эсин, анын этикасы, эстетикасы, бүтүн интеллекти, бүтүн бардыгы, жан дүйнөсү, адамгерчилигин тарбиялоо деген өтө чоң масштабтуу маселе камтылганда, бул жерде мына схематикалык түрдө берген, ошол үчүн бар болгонучу мен айтам, мына азыр Сапар бир жакшы ойду айтты. Бар болгону биз мамлекеттик коом НПО-лор дейт. Ошо бейөкмөт уюмдар, анан мына Сапардай башкалар ар кимибиз өзүбүзчө звезда бир первой величины болуп жүрбөстөн биз биригишибиз керек. Консолидация деген сөз бар. Бири-бирибизди колдоп. Мына мен Сапарды колдоп, тажрыйбасы бар адам катары. Сапар бизди колдоп, агай ушул ишке баштадыңыз, биз улантайык, шагирт болоюк, сизге тренер мына катары иштейик деп туруп, мен буларга агай катары берсем ушуну, ал эми ар бирибиз өзүчө болсок, баягы үч жака тарткан жаныбарга окшоп, бул эч жака алыска барбайт. Тем более мен бул жылдардын ичинде ушунча көптү көрдүм. О, мына менин кызым да болуп турат. Бирөөлөр чыкты ата-эне мектебини мана биз ачтык, биз ачабыз деп. Макул ача бер. Көрсө финансы бүткөн, проекттин финансы бүткөнкүн олор деле бүтөт экен. Мындай гаранты бүткүчө гана иштейт экен да. Абу Гапар агайыңар 25 жылдан бери эч кандай гаранты жок, эч кандай фонду жок, Кудай деп келе атат. Эми мен сүйүнгөнүм мына Сапардай булар чыгып атат. Булар фондтор менен байланышсын, чет өлкөлүктөр менен байланышсын, мынауларга орусча айтат второе дыхание дейт. Экинчи дем алуу каналды ачыш керек. Бар болгону тамырды түптү унутуп койбош керек. Биз тааныбайт элек дегенин эле өзгөртсө болду. Таанып ачтыкка айласы жок. Ал моралдык жактан дагы, адамгерчилик жактан дагы тааныбаган болсо дагы биз тааныдык. Энди тааныдык, мындан кийин бирге иштейбиз, колдойбуз, мана биз агай улантабыз десе жакшы жарашат да. Агай, сөзүңүз каралчы, мынакей сиз айтып кеттиңиз го, мына азыр деген жер жерлерде мектептер колдошот, ата-энелер мектебин өткөзөт. Бирок биз айтып атпайлыкпы, жана биринчи муктаждык бизди канааттандырмай, азыр эле бир нерсе кыла калып ошонун эле жыйынтыгын көргүбүз келет да. Мен ойлоп атам, балким бизде азыр неформалдуу мынакей бүгүнкү күндө билим берүү мыйзамы боюнча биз кеп болбадыкпы, жакында эле 1 августта калып алган. Ошонун негизинде мектептерде эгерде мүмкүнчүлүктөр болсо,
кошумча неформалдуу баягы бир гана ата-энелердин өзү менен балдар менен болгон тыгыз байланышын иштешпей, эгер айыл жергелеринде болсо, сүттү кайра иштетүү боюнча кошумча окутууну кошумча баа программагача. А мисалы, ошол эле айылда кимдир бирөө кыйын агроном болушу мүмкүн, картошканы баягы жакшы өстүргөн. Балким ал өзүнүн тажрыйбасы менен бөлүшкүсү келет, туурабы? Мен ойлоп атам мындай, ошол сиздин ата-энелер мектебиңизге кандайдыр бир баягы азыр мүмкүнчүлүктүн баардыгы түзүлүп атат, неформалдуу баягы окуу жайларга эч кандай лицензия талаптар коюлбайт депчи. Балким ошол менен айкалыштырса кандай болот? Өтө жакшы болот. Баягы орусча бир сөз бар, кашу маслом не испортишь дейт. Анын зыяны жок. Азыр эми мындай да, мен мынау ата-эне мектебинин мындай силерге образын айтайын. Мынау эне мектеби деген, ата-эне мектеби деген ичиге сиз айткан ошо ата-энени ден соолук жактан агартуу, дыйканчылык маданияты, ишкердик маданиятыны да кошуп алып кете берсе, бул мунун ичинде баардыгы кете берет. Через үй бүлө окутура берет. Кете берет. Эми бир гана жери, мен жана сапарда айттым, мына сизде гана бая семинарда да, биз баягы Абрахам Маслоунун өзү пирамидасынын эң түпкүрүндө бул болгону менен андан башка дагы жети эмеси бар да, тепкичи бар да. Бул биздин адашкандыгыбыз, биз ойлойбуз, биз качан гана көр курсакты, физиологиялык муктаждыкты толтурсак, анан кийин калганы бизге коюп кой деп толтурдук го. Толтурдук го, тойканалар тойуп кетти го. Туруу жокпу. Мына заблуждение, адашуу мына жерде турат. Толтурдук го, особняктар, хан сарайлар толуп кетти го. Алардын балдары хулиган болуп атат го. Алардын балдары да мээрим, адамгерчилик жок го, дүйнөкорлук толуп кетти. Демек бир гана биз физиологияны толтуруу менен болбойт экен. И муну физиологиядан кийин, анан кийин экинчи клауз параллель кетиш керек. Параллель кетсе, өзү мен мына учурдан пайдаланып айтайын. Мен эксперименттин натыйжасында адамда 3 казанды ачтым деп айтып жүрөм. Биринчиси аш казан, Кудай бар болсун. Экинчиси мен жаңы казан, бул рух казан. Анан кийин акыл казан. Жана сиздер айтып жаткан баягы физиология, бул мына бул биз ошол деңгээлде жүрөбүз. Көр курсактын гана деңгээлде, особняктын, анан баягы лексустун гана деңгээлде жүрүп калып атабыз да. А менин ниетим параллель кетсин. Албетте, биринчисиз болбойт, параллель кетсе. Анан жана сиз жанагы айткан кээбир маселелерге токтолуп, мынал жерде бар. Ата-энелерди окута берген менен болбойт. Аларга ар жагдан бир жолу дарыгерди чакырабыз. Программада бар врач. Ошо баланын гигиенасы, өзүнүн эмеси боюнча бир жолу ошол жердеги эң балдары жакшы тарбияланган ата-энени чакырабыз. Бир жолу агрономду чакырабыз. Мына мындай өсүмдүктү өстүрсөң, балдарыңды жакшы тамактандырасың деп. Анан эң жакшы мыкты үй бүлө конкурсу. Мыкты эне конкурсу бар мына жакта. Анан мыкты сабак даярдоочу конкурс. Караңыз, үй бүлө үй бүлөлүк эң мыкты китепкана конкурсу бар да. Мына аларды эгер эме кылсак, анан кийин баланы тарбиялоо, баягы кучакта өбүү деген ол 97-чи жылдан бери канча мен бир гана жаным кейгени жакшы, мына бул балдар чыгыптыр, улантып колдоп атат. Маани берилбей атат да, кызым. Ошого маани берилбей, баардыгыбыз байлыктын, дүйнөнүн гана аркасына түшүп калган. Анан жерде атанын тарбиясы дагы берилген. Бул дагы ошо 97-чи жылы. Кээ бирөөлөр айтат, Капыраев эми сиздики жакшы, энелер эне мектеби экен, биз аталарды ям кошконбуз деп Америка ачат да. Жок, эне деген жерде ата болот. Ата деген жерде эне болот. Мана атанын тарбиясы деп бул 97-чи жылы чыккан китепте бар да. Ошол үчүн биз параллельно алып кетишибиз керек, сиз айткандай, биргеликте болсо баардыгы жакшы болот. Бүгүнкү негизи чыгарылышыбыз ошол атайын чоңдордун билим жумалыгы деп атат. 18 сентябрдан 24 сентябрга чейин атайын ошого багыттаганбыз. Себеп дегенде чоңдор дегенде биз көбүнчө мына ушул ата-энелер. Биринчи кезекте ушул ата-энелерди. Себеп дегенде баардык ушул ата-энелерден башталат. 16 жаштагы бала болсо деле ата-эне менен байланышат. Кары кишилер десек деле ата-эне менен байланышат. Сиздерге келип бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдирем. Мен натыйжаны айтайын. Ооба, ошол мен акыркы жыйынтыктоочу суроо, ушул натыйжалуулукту кантип көрсөк болот жана ошондой эле ал үчүн биз кандай кадамдарды жасашыбыз керек? Жакшы, рахмат. Биз эми тез эле натыйжаны көргүбүз келет да. Натыйжа бул алыш өтө кыйын, өтө чоң эмгек менен болот да. Анан ал эми мындай анкетада
изилдөөдө цифраны чыгарып коюшу мүмкүн эң чоң натыйжа үй-бүлөдө көзгөрүү. Үй-бүлөдө зордук зомбулуктун жоголушу, мээримдин пайда болушу, анан жана Сапар айтып жаткан ыйлады кейбиреулөрү деген туура. Мен сөзүмдү тастыктайм. Ошондо бири-бирибизди колдоп үйрөнөлү да. Сапардын айтканы өтө туура. Ыйлап, анан кийин болду энди мен эми түшүндүм, ата-энелик милдетимди аткарбаппын деп туруп Москвадан кайтып келген энелер бар. Аталар бар. Мен анткени менин лекцияларымда айтып атам. Мүмкүн ал жакта 1 миллион рубль товарсыз 7 миллиондук балаңыздын тарбиясын жоготуп коёсуз. Ден соолугун жоготуп коёсуз дегенден кийин кече Москва барганыбызда да ыйлап-ыйлап көпчүлүгү отурду и кайтып келди. Кайтадан жана азыр шундай деген сөздөрдү айтып атат. Кээ бир балдарды мен мисал келтирем. Таксыр бир дуа кылыңчы дейт. Эмне дуа кылайынчы? Ата-энем Москвадан келсинчи бизди кучактап жүрсүнчү деп. Мен муну энелер мектебинде мисал кылып айтып жүрөм да. Ошол эми результатка айталы. Натыйжа кандай болду дегенде, ошол биринчи өзүбүздүн мектепти алсак, энелер мектебин окута баштагандан кийин зордук зомбулук токтоду. Рекет токтоду. Биздин эч каякка олимпиадага чыга албаган балдарыбыз кескин республикалык олимпиадада мына 20 жылдан бери биринчи экинчи орунду алып атат. Андан кийин ошо энелер мектебинде окуган энелерибиз абдан азыр бизде 230 бала окуган мектебибизден 85 бала мед академияны бюджетинде окуп атат. Бүтүп атат, алды иштеп Россияда, Америка, Германияда иштеп атат. Мына натыйжа. Кийинкиси азыр эми Бишкек ошто Секом Нова деген центр бар. Көбүнчө ошо алтын сертификат алгандар мына мектептер биз алдык деп эме кылат, чындыгында болсо Нова Секомдо даярданган. Ошолорго рахмат айтыш керек да. А бизде чек арадабыз биз Лейлекте. Бизде Секом жок, Нова жок, ал жака барбайт. Ошо эне мектебин окутуп, анан бая сиз айткан параллельный мугалим жана ата-эне менен иштеп отуруп, бизде азыр Кыргызстан боюнча ЖЭРТ'нын орточо баллы 124.5, бизде орточо баллы 173 болуп атат. Сиз айтып атасыз азыр жана секундар ал деген сиздер баягы түптөп фундаментти куюп койгон каймактарды чогулуп кеткен үчүн биринчиликти алып атат да. Да, ошо эне мектеби болгон үчүн. Ооба, негизи ошо каймактарды бөт мектептерден чогултуп туруп, анан кийин ошон үчүн сен ойгонорду айтып атасыз. Ооба, аларды айтып атам. Ооба. А чындыгында мынакей ошо сесирин ошо чек арада жайгашкан, мынакей биздин айыл жергесиндеги мына Лейлектин 3-чү эксперименталдык лицей, башка мектептерде дагы жакшы көрсөткүч болуп атат. Мына Сапар агай да айтып калды, э? Он мектепте калды. Эми Сапар агай айткан 10 мектеп мен айтам го, сүйүндүм ошол үчүн бул баланы, бул инимди мен сыйлап, мына байланышып, мындан ары иштейк деп атам. 10 мектеп дагы башка азыр Кыргызстанда канча мектеп болсо бардыгы да 7 областты мен азыр 3-4 жылдан кыдырып чыктым да чакыруу боюнча. Мына эрте 25-и Таласка кетип атам эне мектеби боюнчачы. Нарынга барып келдим. Азыр миң деген мектептер, балдар бакчаларда эне мектеби ачылды. Ошо биздин мына программа боюнча буйрукту көрүп. Андан кийинкиси YouTube каналы аркылуу 1,5 миңге жакын биздин эне мектеби сабак лекциябыз өттү. И жалпы Кыргызстан боюнча энелер мектебибизден өткөндөрдүн саны мынабул жылдардын ичинде миллиондон ашты. Анын бир дагы андан тышкары дагы 1 миллиондун мисалын айтайын. Руслан Акун тарткан фильм, ошого дагы Сапарга окшоп рахмат айтам. Ошол эле фильмде бир эле сериясыны 1,3 миллион эне көрүптүр. Анын арасында мен бармын. Ошонун ичинде сиз барсыз. Мана идеянын таралышы да. И мен акырында айтарым, Кудайга шүгүр, Куда кааласа биз эми мындан ары мен Сапарларды тажрыйбам менен колдоп, булар агай ушул ишти улантайык деп иштесек, миллионнун энди жаңы ачылышы болот. Эми уже 8-7 миллион болот. Бар болгону бири-бирибизди түшүнүп, колдоп иштесек, Куда кааласа жакшы болот. Рахмат. Рахмат. Мен дагы жыйынтыгы үчүн айтып коеюн, ошо биз дагы былтыр эле агай менен 30 сентябрда көрүшкөн экенбиз. Ошол сүрөттү бүгүн Улан агай экөөбүз көрүп аябай суктанып салыштырдык. Бүгүнкү түшкөн сүрөтүбүз менен ошол былтыркы түшкөн сүрөтүбүздү карап, анан былтыр эле ушундай ниет менен биз баштаганбыз. Капар агайды чакырып, батасын алып, анан кийин ошо чогуу чара мындан кийинки жасай турган иштерибизди чогуу кылалы,
көрсөтөлү деп. Анан да бир кошумча айтып кеткен келип атат. Мага агайдын эфирин сыртында да жана сүйлөшкөндө айтканмын. Мен дагы ушул жазып аткан илимий эмгегим дагы Гапар агайдын илимий эмгегинин улансы болмокчу. Болгону ал жерде менки кошумча билим берүү системасында дагы кошулган. Анан жаңы чыккан закон тууралуу дагы ушул жерде баары камтылмакчы буюрса. Рахмат. Силерге чоң рахмат. Мен болсо көрүүчүлөргө бүгүнкү конокторду дагы бир жолу тааныштырып кетпесем болбойт. А бүгүнкү биздин мынаки куттуу коногубуз Баткен облусунун Лейлек райондогу 3-чү эксперименталдык алдыңкы гимназиялардын биринин негиздөөчүсү, педагогика илимдеринин кандидаты, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими Гапар Мадаминов агай болду. Умуров Сапарбек агай Атайындар мектебинин тренери. Кызматта Аклай Багешова болду. Угушканча, көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.